Менде мындай суроо да, түшүндүрүп берсеңиздер. Эгер, мисалы, бир кылмыш топтун мүчөсү бир жараныбызды коркутуп жатса же бир кылмышкерге мындай ошол күбө болуп калса, кантип коргойсуздар? Вот бул мыйзам кантип иштейт? Эскертүү беребиз деп мына статьяларда жазылып турат да. Ошол коркуткан адамга эскертүү, телефон чалып: «Ай, жолобо, тийишпе буга», — деп айтасыздарбы? На практике кандай болот? Рахмат, жакшы суроо бердиңиз. Министрдин, ички иштер министринин орун басары Асанов. Микрофонду жакыныраак ала аласызбы? Сиз берген суроо боюнча мыйзамдын алтынчы беренесинде жазылган коопсуздук чаралары депчи көрсөтүлгөн. Бул жерде 10 пунктта турат. 10 пункттун ичинде бул жеке кайтаруу деген пункттар бар, анан жашаган жерин башка жака көчүрүү деген, сырт түстүүлөрүн өзгөртүү, анан иштеген кызмат ордун жана окуган жерин өзгөртүү, дагы ушундай пункттар бар. Бүгүнкү күндө, чынын айтсак, ушул пункт эмелер менен биз иш чараларды алып баратабыз да. Бул жерде деген расмий эскертменин формасын жана мазмуну Кыргыз Республикасынын өкмөтү тарабынан аныкталат дейт да. Сиз айтып атасыздар, эскертүү берилет деп. Ошо мен сурап атам да, бул кандай түрдө жасалат деп да, кичине түшүнбөй калдым сизде. Биринчи эскертүү берилет. Биринчи устный түрдө ошол ОПГнын мүчөсүнө чалып айтасызбы, жолобо деп, э? Кандай кыласыз? Биринчи, если ушундай тиги биз кайтарып аткан жаранга коркунуч келсе, биз мындай тергөөчү же сот же прокурор эскертүү кат эмесине эскертүү берилет. Кантип эскертесиздер? Телефон чаласызбы, кат жазасызбы, өзүңүздөргө чакыртып аласыздарбы? Ну, бул жерде биздин иш боюнча ар кандай эмелер менен бар. Если жакын жана биз бул жерде жазып атпайбы, жакындап келсе, то биз мындай эскертүү берип, если ал коркунуч келтирип эметсе, анда анын жанагы сөздөрү кайсы статья уголовный кодексте жатат, ошого карата эметебиз да. Хорошо, каржы маселесин айтсаңыздар. Атайы деген башка жашыруун жерге көчүртүп алабыз деп атасыздар да. Буга канча бюджет кетет? Болжолдуу мындай расчеттор болду беле? Анан бир адамды коркутса, үй бүлөсүн коркутса, жакындарын коркутса, бунун баары финансылык каржы да маселеси кандай кылып чечилип атат? Бул маселе боюнча министерство финансов менен бизге бөлүнгөн ички иштер Суммасы канча болуп атат? Ну, мындай караганда, бир жаранды кайтарыш үчүн бүгүнкү күндө 426 000 сом кетилет да, если мындай карап жанагы. Канча миң сом? 426 000 сом. Бул бир жылга берилеби? Бир жылга ушундай бир жаранды биз кайтарып эметсекчи. Ошондо бир жаранга расчет менен кандай болжолдуу бюджет кантип саналып атат? Кантип санап атасыздар? Центрде бир квартиранын арендасын санап атасыздарбы же Баткендеги бир квартиранын арендасын санадыңызбы? Расчеттор кандай жасалды эле? Ошонун, сиз айткан ошо квартиранын арендасы дагы, башка эмелер дагы бар, жанагы транспорттун каражаттарын, жанында сотрудниктердин дагы зарплатасын карата, ошо баарын кошуп, бүгүнкү күндө ошо примерно ошондой баага келдик да. Мындай да, мен мыйзамды толугу менен колдойм, абдан керектүү мыйзам. Мен ойлойм, бул жаңы эле ишке ашырылгандыктан, биз практикада көп нерселерди дагы дополнительно киргизет окшойбуз, өзгөртүүлөр болот болуш керек. Ийгилик, иштеш керек, жарандарыбызга жардам.